Биринчиден, чаткалдын тешилбеген жери калбады да. Бүгүнкү күндөчү 100дөн ашуун лицензия сатылып кеткен. Ошол лицензияларды биз сизден суранабыз, Садыр Нуркожоевич, ошону кайтарып алууга. Анан экинчиден, ошол фирмалар бүгүнкү күндө налогун гана төлөшөт, эч кандай мамлекетке үлүш төлөшпөйт. Буну эмне кылабыз, урматтуу Садыр Нуркожоевич? Мен өзүм кичинекейимен баштап ушу жүрөгүмө өкүгөн маселе бар да. Ушул азыркы учурда Чаткал экологиялык катастрофага учурап калды. Уже чи казылбаган жерибиз калбады, суубуз булганып атат. Эл чыгып тополоң кылайын десе, барып сотрудниктер басып коет. Эмне кылабыз? Бюджетти көтөрөбүз, көтөрөбүз дейбиз, бирок бюджетти көтөрө турган нерселерди кылбайбыз да. Мисалы, Вертикс Голд, Чаарат, Чоң Чаарат, Кичи Чаараттар бар, бирок мамлекетке эч кандай салык төлөшпөйт. Эмне кылабыз ушул маселени? Бюджетти көтөрө турган нерселерди кылбай атабыз. Анан экинчи маселе, мисалы, мен жашаган жерде Терек Сай, Кызыл Токойлор бүт лицензионный площадка берилип кеткен. Менин огородум, мен жашаган жер уже берилип кеткен, Садыр Нуркожоевич. Эмне кылабыз бул маселени? Мен жашаган, туулуп өскөн, киндик каным табылган жер берилип кеткен. Мен аягында жооп берем бул маселе боюнча. Анан экинчи маселе, Чаткал толуу, аябай кышы татаал болгондуктан, бизде элдин саны аябай аз бүгүнкү күндөчү. Анан Жогорку Кеңешке биз проблемаларыбызды жөнөтөбүз, бирок эч жетпейт да. Ушул убакка чейин Чаткал менен биригип, Ала Бука менен биригип, биз Жогорку Кеңешке шайлайбыз, бирок ошол адам 2005тен бери шайланат, бирок бир ушул Чаткалдын маселесин көтөрүп койгон адам жок. Ал адамды биз 10 жылда бир жолу көрөбүз, басып барбайт да. Эмне кылабыз бул маселени? Сизден суранабыз, ушул маселени жеринен чечип бериңиз, болбосо кетпейм. Рахмат, жакшы. Чындык бар экенине мына бүгүн мен ынандым, урматтуу делегаттар. Мен 2 күндөн бери сүйлөйм деп, жүрөгүм жарылып кетишке аз калды эле. Сүйлөй аламбы, сүйлөй албаймбы деп. Дагы эле баягы дежурныйлар сүйлөйт окшойт деген ойго дагы келдим. Урматтуу ушул жерде отурган делегаттар жана ушул жерде отурган министрлер, сиздерге айта турган сындар көп. Мен бир ооз айтып кетейин. Садыр Нуркожоевичка бутуна бут боло турган, колуна кол боло турган сиздерсиздер. Сиздер отуруп алып ушул жерде бири бириңиздер менен күлүп отурасыздар, мыскылдап. А Садыр Нуркожоевич жазып атат, туугандар. А силер эмне кылып атасыңар? Бириң дагы ойлонгон жоксуң элди. Биринчи мен, урматтуу төрага, сизден бир ооз аз-маз убакыт бересиз. Мен себеби айта турган, ушу сындай турган сөздөрүм көп. Эгерде мен ушул сөздү жеткизбесем, мени 25 000 калк мени сууруп чыгарышып, жеткизчи, Садыр Нуркожоевич менен жолугушуп келчи деп жөнөтүштү эле. Мен ушул сөздөрдү айткым келет. Убактыңыз кетип атат, айта бериңиз. Макул. Мен биринчи мына Баткоздон баштайын, туугандар. Мына баардыгыбыз суу, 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 суу деп келатабыз. Мына Баткоздун министри, тура айланып кетейин, садага болоюн. Элге бардыңбы, өкмөткө бардыңбы, районго бардыңбы, эмне жумуш аткардың? Таяр акчаны аласыңар, таяр эмгек акыңарды аласыңар, бир дагы элди ойлобойсуңар, чөнтөгүңөрдү ойлойсуңар. Жалганбы? Мына, туугандар, уят, раз ушул жерден эмгек акыңды алып, айлыгыңды алып аткандан кийин элди аралап койбойсуңбу, тууган? 30 жылдан бери ушул көйгөйлөр айтылбай келди. Бириң басып барып, бир жерден бир турба көмүп, 30 жылдан бери бузулуп жаткан лотокторду көрбөдүңөр. Жалганбы? Мына, туугандар, бир нерсени айта кетейин. Мен эми Ноокат району боюнча айтып кетким келип атат, туугандар. Насирдин Исанов атындагы суу чыгарыш керек болуп атат, кайракы жер. Ошол жерден ошол элдер өздөрү ордендерин, аялдар мат героиня ордендерин берип, менин элиме ушул жерге суу чыгып калсын деп 3 миллион өздүк салымын салышып атат. Мамлекеттен, өкмөттөн 5 миллион пул бөлдүрүп атат. 25 миллион сомдук нерсени мына башташып алды, мамлекеттен күтүп атат. Водхоз бир ооз барып койдуңбу? Жок, барган жоксуң. Уят сага, тууганым. Айыл чарба министрине айтайын, айланып кетейиндер, бир аз бергилечи, мындай шанс келбейт, келбейт, садаган кетейиндер. Мен айткым келет, баардыгын көйгөйүм ушул жерде, мына баардыгын айтып берем. Айыл чарба Берелиби бир мүнөт? Беребиз дешип атат. Болуптур. Айыл чарба министрине айткым келет. Айыл чарба министри, мына өзүңүз билесиз, Ош тарапта, Ысык Көлдө алма деген нерсе көп. Мына алма жөнүндө бир ооз ойлондуңузбу? Жок, ойлонгон жоксуз. Ады дыйкандар өзүнүн чөнтөгүнөн иштеп, жүгөрүлөрдү, арпаларды, буудайларды өздөрү эгип атат. Мына коммерческий банктардан аркылуу берип атасыңар. Банктар элди кандай кыйнап атат. Баардык отурган мына ушул жерде делегаттардын карызы бар. Бириң да ойлогон жоксуңар. Чиновниктер, көзүңөрдү ачкыла. Айтышка туура келди, курултайдан пайдалангым келди. Эми культура министрине айтайын. Ушуну айтпай эле кой деди эле, мен айтпай эле коеюн. Садыр Нуркожоевичти сыйлайм. Жол министрине айтайын. Жол министри, мына мен жөнөкөй эле нерсени айтайын. Мына Ош менен Бишкекте өткөзүп аткан жерде өзүңөр билесиңер, канчалаган акчаларды төлөйбүз, канчалаган акчаны. Бир күндө канча акча түшө турганын билесиңерби, туугандарым? Бир инсан ойлондуңбу, чөнтөгүңдү ойлондуңбу, тууган? Эмне себептен биз ушул жолдорду оңдоп коер бекен деп Ош менен Бишкектин аралыгындагы жолдорду, ямочный нерселерди жасабадыңар го? Жол министри, эмне деген нерсе? Чөнтөгүңөрдү гана ойлоп атасыңар го. Ошо кайсы жерде кантип акча алышты ойлонуп атасыңар, кайсы жолду оңдоюн дегендериңер жок. Жалганбы бул дагы? Жол министри, мынакей 30 жыл, азыр, 30 жыл мурун бузулган Ош менен, астапырла, Ноокат менен Араванды бириктирип турган жол бар эле, билесиңер, Капчыгай деген. Бир инсан басып бардыңарбы? Жолду карап койдуңарбы? Бир ДТП болуп, автобус авария болгон, ошол боюнча, ошол Регламент боюнча. Ошол жол Аксакал. Ошол жол бузулуп, ошол боюнча токтоп калды. Эч кимиңер карабай койдуңар го. Эмне себептен барбадыңар? Эмне себептен ошол жолду карап койбодуңар, жол министри? Бул дагы туура эмес. Эми айта турган военный жакты дагы караштырайлы, туугандар. Эми рахмат, башка. Азыр токтоп тургула, мен эми бүгүн бир келди шанс маңачы. Мындай нерсе 30 жылдан бери оппозиция деп райондо барат, райондо бербейт. Эй, мына жака туруп туруңчу деп, эми бул жерден дагы таркатып туруңчу, төрага. Айтып коеюн ушул нерселерди. Военный тараптан айтайын, айланайын военныйлерден. Эй, садаган кетейин, биздин балдар, чырактай балдар барып алып, дедовщина, годовщина болуп, калтак жеп өлүп атпайбы? А эмне үчүн ошол жерде аткарылып аткан прапорщик, командир рота, командир взводдор карабай атат? Бул дагы силердин шалакылыгыңар. Жалганбы? Иштебей атасыңар. Айтпасам, баардык нерсе жетпейт экен. Биз бүгүн курултайдын делегаттары ушулга окшогон маселелерди коюп, баардыгына бетине айтышыбыз керек экен. Себеби депутаттардан ушул жерден кадровый маселени менин адамым го, менин адамым го деп Садыр Нуркожоевичти кыйнайт экен. Мына көрүп атасыңар, ютубтардан открытый айтып атат. Отуруп алып, депутаттар, өзүңөрдүн кадровый маселелерди коесуңар дагы, кадрыңар бир жерге татыктуу адамы жок. Кайсы жерде татыктуу иштеген кадр маселесин айтып бергиле. Туурубу же жалганбы? Аксакал, кагаз. Мен военныйлерди айтат элем. Стройбат деген нерсе болгон эле. Стройбат деген нерсе. Стройбатты курсак, мына Баткен областындагыларды кандай болуп атат? Курулуштары бүтпөдү деп атпайбы? Мынакей ушул стройбат болсо, Баткендин элиндеги үй өрттөнүп кеткен, жарылып кеткен үйлөрү салынмак беле? Же салынмак эмес беле? Эмне үчүн военныйлер ушуга окшогон нерселерди изилдеп сунуш бербейсиңер Садыр Нуркожоевичка? Мына сенин дагы шалакылыгың, военный. Аксакал, кагаз түрүндө жазылган. Аке, рахмат. Айтайын десем көп, садаган кетейиндер. Бир саат берсе дагы чарчабай турган сөздөрүм бар эле. Рахмат. Өнүгүүнүн локомотиви дейт. Каяктан өнүгөбүз? Коррупция. Элди билбейм, биздин Чүй районунда күчөдү. Каалайын, Садыр балам. Балдардын 7 сомуна кол сала башташты. Калкпы? Барбы чүйлүктөр? Жокпу? 7 сомун жөн бербей. Тендер деген бир балекет чыкты. Тендердин эмне кереги бар эле? Я ар бир айылда, ар бир мектепте повар бар. Бүгүнкү күнү 15 граммдык печенье жеп атат. Акылбек Эсенбекович, биздин балдардын 7 сому кайда? Бербейсиңерби? Өзүбүзгө май челпек менен багып алабыз. Баткендик аксакал чыгып сүйлөдү. Мен ал кишини чыкканда эле сүйлөдүм. Жалил деген аксакал бул жерде отурса керек. Ал аксакал сүйлөгөндөн кийин мен өзүмдүн проблемаларымды айта албай да калдым. Айтсамбы же жөн эле койсомбу деген ойлор келип кетти. Ал киши баласын жоготкон чек арада. Баткен эли, биз сиздер мененбиз. Ош, Жалал Абад, Чүй деги эле жети область, эки шаар сиздер мененбиз. Дайыма чек арага бекем болгонуңуздар үчүн сиздерге чоң рахмат. Анан кийин Ош областынын Кара Суу районунун Ката-Талдык айыл өкмөтүнүн жалпы айылдарынын проблемаларын, көйгөйлөрүн мен кагаз түрүндө жеткирдим. Ошол көйгөйлөрдү чечип берүүсүн суранам. Рахмат чоң. Баракалла, рахмат. Баткен областынын Баткен районунан, Аксай айыл өкмөтүнүн Көк Таш айылынан болом. Азыркы күндө бизге детсад да керек эмес, мектеп да керек эмес, үй да керек эмес, мал да керек эмес, жан да керек эмес. Бала чакабыздын гана эмесин ойлоп калганбыз. Анткени 2-3 сааттын ичинде баардыгы күйүп кеткен. Кээ бир жарандарыбыз бир сыйра кийим менен калган. Азыр бизге тынчтык керек. Биз эч качан өзүбүздүн жерибизди таштап кетпейбиз. Чек ара деген нерсе, бул чек ара да. Чек ара жабылгандан кийин болду, тиргилик бүттү да. Анан 8 жыл, ушул күнгө чейин 8 жыл адырдын ичинде каскалдырык жедик. Алиги ол жерде биздин үлүшүбүз жок, эч балабыз жок. Адырдын ичи улам бирөөнүн ээси да, ээси бар ол жердин дагы. Анан жөн эле жашайсың, каскалдырык тутуп жеш керек, эч бала жок. Тиригилик кылыш керекпи, бир нерсе кылыш керек. Ушинтип жашап келатабыз, урматтуу президент. Эми мынабу Ак Таштын тушуна баягы жерлер өтөт, ушундай болот дегенди угуп атабыз, сүйүнүп атабыз. Биз сүйүнүп атабыз өкмөттүн кылып атканына, мамлекеттин барак үчүн кылып аткан ишине. Мен ошо элдин атынан башымды ийем, башымды ийем, элдин атынан Бар болуң. башымды ийем. Жакшы. Анан аз келген соң оягы болуп атабы. Чек ара, айыл өкмөттөр коррупцияга баткан. Өзү кичине эле айыл өкмөт дотацияда турат, өкмөттөн карыз бойго турат. Өлө коррупция, өлө коррупция, өлө коррупция. Бир айыл өкмөт малкананын немесин, жерин ээлеп алган, эски малкананын ордун. Ону бузуп, сатып, бетонун бетон, кышын кыш. Азыр мазар болуп жатат баягы жер, 11 гектар. Ошону мен айттым: 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Абдыкерим аке, болду эми, сиз баарын айттыңыз. Элге бер. Мына жерде жетим жесир бар, тоголок жетимдер бар, колунда жоктор бар. Бер, ошолордон сабап болсун сага. Бир 50 000, 60 миңден акча берсин чөнтөгүңө, эми өлүп калбай десем, эми жок, унабайт. Менчик, менчик, кызыл китеп. Азыр мен анау Байке, убакыт. Рахмат. Убакыт. Ашыгы менен пайдаланыңыз. Ооба, анау генпрокурорго катты бердим. Азыр алиги жалган токтомунан бердим. Алиги токтомдордо эмчи беш адам кол коюптур, бешөөнүн тең баягы колу өзүнүкү эмес. Алиги эки үстүндөгү эки колду бир адам коюптур, тагиндагы үч колду бир адам коюптур. Ону көрүнүп эле турат, фиктивный документ. Токтом, айыл өкмөттүн токтомун фиктивный кылып атышат. Булар коркпойт эч нерседен, закондон дагы коркпойт. Коррупция, пул болсо болду, акча болсо эле болду. Анан молдолорду чакырып, баягы айыл өкмөт бири гаражды ээлеп алган, 1 гектар 26 сотик. Госрегистрдин зам начальниги Сайпилла Абулов деген, ол болсо больницанын багын ээлеп алыптыр, 48 сотик, 48 сотик. Эй, карасаң, эй, айнанайын, уялбайбы, эй, уялбайбы, эй, уялбайбы? Эй, жетим жесир бар, башка бар, эй. Рахмат. Элди ойлобойбу аркасында. Айттыңыз эми айылдагыны, рахмат. Эй, мен айтып болдум. Болду, рахмат, бар болуңуз. Рахмат силерге. Болду. Эй, рахмат. Чоң рахмат. Бар болгула бардыгыңар, эй. Рахмат. Азыркы сөз.